Талас районундагы жер үй алтын кенинде жогорку кеңешке депутаттарды шайлоо салттуу шайлоодон айырмаланып бир күн эрте болду. Мунун себеби Альянс алтын компаниясынын кызматкерлеринин бир бөлүгү нөөмөттүк режимде иштегендиктен 28 ноябрда шайлоого катышууга мүмкүнчүлүгү убактысы жок болуп калаарына байланыштуу. Жана дагы ар бир жарандын шайлоого катышуусу маанилүү экендиги эске алынып, кече 27 ноябрда добуш берүү болуп өттү. Шайлоого 15 күн калганда Алтын Альянс компаниясынын жетекчилиги бизге 200 кызматкердин тизмесин берген. Аларды шайлоочуларды ушул тиешелүү участокко тизмесине киргизип, бүгүн ошол 200 шайлоочунун добуштарын алып атабыз. Булардын ичинде бирдиктүү округка шайлап аткан шайлоочулар бар. Анын ичинен Талас округунун шайлоочулары бир мандаттуу округка да добушун бере алса болот. Альянс алтын компаниясынын кызматкерлеринин бир бөлүгүнүн жумуш шартына байланыштуу шайлоо белгиленген күнү шайлоого катыша албагандыктан мындай тартипте жүргүзүлгөн. Добуш берүү иштин жүрүшүнө кедергисин тийгизбей, бардык тарапка ыңгайлуу болду. Бүгүнкү шайлоо ушундай конституциялык укугубузду байланып шайлоого катышып атабыз. Баарыбыз тең бул жерде вахтада иштейбиз. 4-5 күн мурун арыз жазганбыз, ошо вахтадабыз, ошол жактан голосовать этебиз, добуш беребиз дегенде ошонун негизинен азыр шайлоого катышып жатабыз. Шайлоонун убагында, агитациянын убагында биздин жетекчилердин атынан же болбосо бир какой-то бир адамдардын арасынан бизге бир мажбурлоо же тигиге буга сал деп бир адым ресурс колдонулган жок. Баарыбыз тең өз эркибиз менен шайлоого катышып жүрөбүз. Заман түзүлдү, келечегибизди оңдоп ала тургандайчы. Ошонун себебинен элге да кайрылып койгум келет. Эртеңки боло турган шайлоого бирөөнү мажбурлоосун же болбосо бирөөнүн бир агитациясына мындай алдыртпай өзүңөр жүрөгүңөр менен шайлагыла, жаңыланууга шайлагыла. Жер үй алтын кениндеги добуш берүү Талас районундагы Сасык булак айылындагы номер 6095 шайлоо тилкесинин көчмө урналык түзүмү аркылуу өттү. Анда бюллетендер асуу аппараттарына эмес, урналарга салынды. Негизи шайлоо парламенттик шайлоо жана бир мандаттуу шайлоо жакшы өтүп жатат. Мыйзам чегинде баардыгы шайлоо бузулган деле жок. Биз азыр жер үй алтын кенинде шайлоо өткүзүп жатабыз, көчмө урна. Бердеги шайлоочулар да активно катышып атат. Бүгүн негизи 27 ноябрь шайлоочу шайлай турган жерде тышкары жерде шайлоо өтүп атат. Көчмө урнада коебуз. Бүгүн көчмө урнада асуу аппараттары колдонулбайт. Асуу аппараттары эртеңки 28 ноябрда колдоно баштайт. 27 ноябрдагы Альянс алтын компаниясынын жумушчуларынын добуш берүүсүнүн жыйынтыгы бүгүн кечки саат 8ден кийин кол санактан өтүп, аталган тилкедеги добуштар менен чогуу чыгарылат. Бактыгүл Дүйшөнова, Бакыт Жамакеев, Тилек Жоламанов, Талас району.